Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн 11-март 2025-жыл. Биз Жалпак Таш жергесинде мына ушу сатууга коюлуп жаткан ат боюнча маалымат беребиз. Туугандар, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып, ар көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдор иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Буюрса, мына ушул аттын маалыматын беребиз. Бул ат 3 жыл мурун Жалал Абадтан келген экен. Алган убакта ушул дакан урук деп айтылган дейт, дакан урук деп айтылган дейт. Көрүңүздөр, анан точносын билбейм дейт. Улагына жооп дейт, жашы жазга уже 6 ай болуптур, улагына гарантия дейт. Көрүп кызыккандар байлансаңыздар болот. Жалпак Ташта Рамазан, Жоодар палбандар атты жакшы билет дейт. Өзүңүздөр да көрүп кызыккандар байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Туугандар, экранга агабыздын WhatsApp номерин калтырып коебуз, WhatsAppтан байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Улагына жооп дейт, туугандар. Анан жебичи, буту, колу, ден соолугу баардыгы таза дейт, эч кандай дефект, андай нерселери жок дейт, таза дейт буюрса. Андыктан өзүңүздөр дагы келип көрүп, жеринен көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бул аттын баасы, туугандар, 5000 доллар, срочно сатууга коюп атат экен. Өзүңүздөр дагы көрүп кызыккандар экрандагы WhatsApp связь номерине байланышыңыздар.